Төмөндөгү бир эле ошол бала токмок жебестен, жети окуучу жабыркаган экен да. 10-класстын окуучусу Асанов Исамидин мурду канаган, мурдунун тегереги мындай жаракат алган. Экинчи 10-Б класстын окуучусу Бакабов Жабахир башы, жүрөгү айланып жаткандыгын, оң жагынын эти ооруп жаткандыгын билдирген. Үчүнчү 10-Б класстын, мен баарын окубай эле коеюн. Ошентип жети окуучу ушул мугалимден, ну, жанагыдай сабаган экен да. Ушундай жүрүм турумдар менен аныкталды. Анан биз жыйынтыгында справканы, бул тесттер, мен калтырып кетсем болот, тесттин жыйынтыгы менен, жүргүзүлгөн иштин жыйынтыгы менен ошол Сапат билим берүү комплексинин жетекчилерине, лицейинин директоруна түрк тили мугалими Овезгелди Гандымовду жана тарбия иштери боюнча директордун орун басары Сатаров Тилектеш Эгембердиевичти ээлеген орду кызматтарынан бошотуу жагы каралсын.